Катталуучулар, көрүүчүлөр, биз Баяман базарындабыз мына. Сиздерге дагы бир жакшы жаңылыктар келди, караңыздар. Мобул жерде Империя деген дүкөн. Көрдүңүздөрбү? Өтө сонун мына. Ушул дүкөндө буга чейин бир канча жолу тарткан элем. Эмнегедир ушул жерде менин өтө ишим жакшы жүрүштү да. Мен себепчи болуп, ушу акелерим дагы иши жакшы жүрүшүп жатат. Өздөрү чакырып жатат мынакей, мына жакшы, мына көптөгөн адамдар көрүп жатат, көптөгөн адамдар келди, заказ берип жатат депчи. Азыр сиздерге кыска жарнамабыздан кийин ушул жердеги дагы жаңылыктарды көрсөтүп улантабыз. Желегибиз желбиреп, 30 сотиктен эки жер сатылат экен. Документтери бүт баардыгы жайында. Кадамжай району, Ак Турпак айыл аймагы, Жаш Тилек айылынын, арканы билесиздерби? Аркадан бир аз эле жүргөндө, 5 мүнөт ичкерде тептегиз жер. Мына караңыздар, суунун башы ошол үйдөн башталып, бул жагы болсо, жакындатып көрсөтөйүн, ошол агыл бүткөн жер. Мына кырын көрдүңүздөрбү? Кырындай бүткөн жер. Ошол жерде болсо, мына караңыздар, гиляс бак, граница болсо, азыр көрсөтөйүн. Мына ушул гилястын кыры ошол бетон бүткөн жерден, мына бетон дубал бүткөн жерден, ошондо мына гилястар кетет экен да. Эки адам эки бөлүп алсачы, бул жагы дагы өзүнчө сатылат, 3 миллион сом баасы, кеми бар. А бул жагы да дагы мына бетон дубал куюлган дагы, о нары жакта ошол теректерден башталат. Мына тептегиз жер, мына теректерденчи, 3 миллион сом, кеми бар. Төмөндөгү номерлерге чалып алып коюңуздар жер издегендер. Мына сонун жарнама, кызыл китеби бар, документтери бүт баары жайында, талаш тартышта эмес. Мына аласыздар, үй салып жашай бересиздер. Мына бетон куюп коюптур, чалыңыздар. Жүрүңүздөр, көрсөтөлү. Мына жерге жаңы фасондогу стол келиптир мынакей, мына ушундай. 1700 дедиңиз, а? 1800. Көбүрөөк алгандарга түшүп беребиз, скидкалар болот. Себеби Баткенге чейин заказдар болуп атат бул жерденчи. Мынакей кресло фасону 1200. Түрлөрү көбөйүп жатат, ассортимент көп. Мынау комплектте мына алты стол. Мына узун туурасы канча? Бу 90га 1.36. 90го 1.36. Алтылык, буну 10 миңге түшүрүп беребиз. 10 миң деп, 10 миңге түшүрүп берет мынакей. Мына көрүп алыңыздар. Кеттик эми, жүрүңүздөр, бул жакта жаңылык көрсөтөлү. Сиздерге видеонун башында эле айтайын. Мынау жердеги ак эшик, мына вот ээси дагы, сатуучу байке өзүнүн жанында турат. Канча доллардан тура келет дедиңиз? 41 доллардан алып туруп келет. Эки кабат айнек, герметик, темирлер хамы жайды зордон. Мына караңыздар, 41 доллар. Рамга да, верандага даже 45 жасайт. Бу 55. Сиздер размерин алып алам, жасап бересиздер да? Заказга жасап беребиз. Заказга жасап берет мына, ооба. Боз эшиктер. Ушул канча узун туурасы? 1.10га 1.50, 1.20га 1.50, 1ге 1.50 бар, 1.30га 1.50. Метр квадраты 41 доллар дедиңиз, а? Узун ушунча туруп келет. Заказ азмы? Мынау неме, терезеси, көзү двойной да бул, а? Эки кабат. Тердебейт, жакшы. Бул эшикчи? Бул эшик 7500 сом, бозудан. 7500 сом, бозудан мына. Эми бул жактагы жаңылык көрсөтөйүн, жүрүңүздөр. Мына жагда 37 доллар дедиңиз, а, бул жакта? 37 доллардан туруп келет. 37 доллардан туура келет экен. Мына карасаңыздар, мына 1, 2, 3, 4 көзү мына. Кабат айнек. Эки кабат айнек. Тердебейт деди. Даярлары Мына кийинки жагын. Сиздерге арзанын тапса дагы бирдеке деп сүйлөйсүздөр. Ар кандай жаман комментарий жазардан мурда ойлонуңуздар кичине мына. Кымбат дейсиздер. Кымбат тарса кымбат дейсиздер. Арзандап келсең арзан. Көп сүйлөсүн дейсиз, аз сүйлөсүн. Э, сиздерге бирдеке жагабыз мындай. Достойный болуңуздар, акалар, кайнап кайнап туруңуздар. Жакшы жакшы комментарий жазып, жакшы ой пикир калтырып дегендей. Мына бул жакта эшикти канча дедиңиз? Кош эшик, размери 1.20га 2.30. 1.20га 2.30. Ени 1.30га 2.40ка чейинди 13 миң сомдон кылып беребиз боз эшикке. 13 миң сомдон, а? Жакшы эшикти негизи заказ беришти уже адамдар. Заказ кош эшикке азыр талап көбөйдү. Талап көбөйдү дең, а мына верандага ушундан эле коюп коюшат. А мынтип жаңылык кылдык, айтып коясыр бар. Жүрүңүз, кеттик эми, Контейнерден жүрүңүз. зор. Мынакей. О, ассортименттер акырындан кошулуп атат мына. Жүрүңүз. Мынау, а? Мынакей. Койдуку, малдыкы бар, жылкыныкы Мына бар. жасашып атат. Чоңдору ham бар, кичинелери ham бар. Чоңу, кичинеси, кыскасы, азыр бирөөнү алып чыктык. Жаңы кошулуптур дагы эмеге ассортимент. Буга 500 кило, 1 тоннадан көтөрүп койсоң ham көтөрөт. Көтөрөт, а? Калың да. Мына кайрылган специально макасаң. Мынакей мына. Сүттөлүсү. 3500 сомдуку бар, 4000 сомдуку бар. Анан уйларыкы бар, 5000 сом, мындай чоң болот размери. Мына жер атай кайрылыптыр, караңыздар. Мындай Суакпай. көң толгондо мындай көтөрүп коет тең, а? Кааласа, ананы сал көтөрөт да, уклон кылмай крайын коюп койсо, сууду агызып чыгара берет. Мына шланг болот. Сонун. Вообще сонун. Бул 10 такойго жетет да. Мынакей, акыр боюнча көрдүңүздөр, столдор жөнүндө көрдүңүздөр, мына качестволору. 500 сомдон. 500 сомдон. Мынакей, мына чоң энелерибиз маза кылып отурат, пакет толтурду, жаңы жылга майда чүйдө пенсияны алды чоң энемдер, а. Мынакей, отура бериңиздер, сиздер тарткан жок. Мына столдор экен, мына детский стол, стулдар 500 сомдон, а, 500 сомдон, а. Мына парталары барбы булардын? Парталары бар. Парталары дагы бар экен. Мына, кыскасы, ушул Империя магазинге келе бересиздер. Ушул жерге, байкелер, эжелер, көрүүчүлөр, мына ушул жерде, бул жер дагы силерге көргөзүп кетейин. Мына Строй Маркет деген тушуда базар, Кадамжай жак, бул жактан келесиздер. Ушул жактан келгенде эле өзү көрүнөт. Мына бул жагынан мындай өткөндө көрүнөт. Мынакей, стол, стулдар. Эшиктерге жүрөлү эми, а. Мына боздору канчадан болуп атат азыр? 3,5 миңден башталып кете берет. 3,5 миңден башталып, 20 миңге чейин, а. 20 миңден түшөдү газ ценалары. Мына темир эшиктер, мына темир эшик сурагандарга мына 19 миң. Мына, көрдүңүздөрбү? Ок өтөбү, өтпөйбү? Кудай сактасын эми, анчалык даражага жеткиз. Бронированный эмес, тышка кум жүгүртүлгөн болот өзү. Специально. Булар кандай эмес. Негизи бронированный эшик заказ кылгандар барбы? Кам да, битте. Кам, а? Бир экөө гана чыгат экен, караңыздар. Мына анан жаңы эшиктен мына экен. Мына цвет дагы зор чыгыптыр, мына караңыздар. Мына карасаңыздар. Мага жакты ушул цвет дагы. Дарбазалардын дагы ушундай цветтери азыр ачып атат да. Жаңы кептир бул, а? Мына жаңы эшиктер кептир. Канчадан болду? 8,5 сомдон. 8,5. Актарчы? 7 миң сом. Сүйлөй бериңиз. Күндөн күнгө эшиктер эми өзгөрүп атат, бар жок. Жаңылар келип атат да. Чыгып. Өзгөрүлүп атат тең, а? Бирок караңыздар, мынау ак менен мынау цвет өтө жакты мага, мынтип ачып атат, карасаңыздар. Чатты чыгат экен. 8000 дедиңизби? 8,5 сом. А, 6,5мби? 6,5 миң. Мына көрө калып, жакшы мындай постоянный клиенттерге дагынан арзандатты. Ишенбесеңиздер, башка жерлерге барып салыштырып көрүңүздөр. Мына баасын дагы даанадан чыгат. Ак эшиктерди айттык, стол, стулдарды айттык. Салыштырып көрүңүздөр. Ушул жерге келесиздер кайтыпчы. Ишеничтүү акаларым, ишеничтүү эшиктерди алып келет. Мынуну дагы айтып коюңуз. Мында орто баасы. 7,5 миң сом. 7,5 миң сом. Ручка, замоктор бар жогу бар. Актары дагы ошончо, а? Актары мына 7,5 миң сом. Мына бул 6500 сом. Мына карасаң, бу Өтө сонун, керемет. Көрчү. Кандай экен? Азыр, так. Жакшы экен бул дагы. Өтө жакшы көрүнөт. Мындай Мындай жылтырагы жок, мунуку наоборот. Жылтырак кылганда эми жакшыраак мындай көрүнүшү. Көрүнүшү жакшы тең, а? Негизи мына ушундай ак цвет ачат экенчи. Айланайын, көрүүчүлөр, ушу агыдан эле коюңуздарчы, мына жарыгылык. Эртең кабырга киргенде отурабыз кыяматка чейин, жатабыз анан. Сурактарга жооп берип, Российскийлерден Чачтары все бар. схемаларын түшүрүп беребиз. Российскийлер, мына көрдүңүздөр. Кыскасы, Мындан буягы бонустар болот. 3,5 миңден башталып, а? Бонустар. Российскийлерде акция кетет дагы түшүп. Акциялар, мына эшиктер. Себеби бул акелерим бул жерге ачылгандан бери ушунчалык мындай көп мынтип ныгырып ала элек да. Так что иштеп пайдаланып калыңыздар. Эртең Алюминий эшиктерди заказ кылабыз. Алюминий эшиктерби? 2-ге 90го чейинди 8000, 8,5 миң сомго чейин. 2-ге 90дорду 8000, 8,5 миң сомго чейин. Заказга 8000, 8,5 миңге чейин алабыз. 8000, 8,5 миңге чейин. Терезелерди хам арзандатып беребиз. Келсин, башка жактар салыштырсын, арзандатып беребиз. Кош эшиктерди хам любой заказдарды размерге алып барып, коюп берип, установкасы кааласа өзүм коюп алам десе, ценаларын түшүрүп берип. Базар жок. Могу номерлер иштеп атабы? 509 аягы 773. Наргы көп иштеп. Наргы көп, а? Ошо мына астыга эми жазып коем мен номерлердичи. Болду, ушул жерге келе бересиздер. Асан акам калганын өзүңүздөр келсеңиздер дагы түшүндүрөт. Дайым келчү клиенттерге, кардарларга дагы дагы арзандатуу жолдору бар экен. Ушул жерге чакырабыз баарыңыздарды. Кийинки видеосуда өзү цехке алып барам. Цехти көрсөтүп келем. Мына цехини көрсөтөт экен эми. Кийинки видеодо күтүңүздөр. Цехти көрсөтөт эми акебиз. Каерден иштеп чыгыштарды. Майли, лайк басып, катталып коюңуздар. Бизи катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жардама. Биз азыр Кызылкадан кийинки Салиева деген жерге келдик. Мына карасаңыздар, сонун мына үй түштү. Ушул үйдүн ичини устакелерибиз буюрса 1,5 суткада шыбап бүтүрүш. Жүрүңүздөр, сиздерге көргөзөбүз. Мына. Бул жагында болсо шыбалды, бул жагы да шыбалды, мына устакелери иштеп жатат. И ошондой эле бул жака жүрүңүз. Мына техникасы. Ушул экен, мына, немецкий аппарат. Мунун баасы дагы аябай кымбат, мына, 1 миллион. Эгер алып иштетем дегендер болсо, иштетсеңиздер болот. Ошондой эле кандай раствор десеңиздер, мына, Аслан деген, вот, турецкий, Турциядан келген ушундай раствор менен иштешет экен. Аралашмасы баардыгы ичинде, сапаттуулугу жакшы, сурадык. Жылуураак шпаклевкадан жылуураак болот экен бул. Ушунун үстүдөн уже обой чаптатып кое бересиздер и бекем кармайт. Кирпичке да жабышканчы, көп жүргөн, сыйрылып түшүп калбайбы 2-3 жылдан кийин дешиңиздер мүмкүн. Жок, андай эмес. Анан метр квадраты 630 сом. Ошондой эле доставкасын ушул хозяин өзү төлөп берет экен. Калганы суу, свет болду. Калгандарын усталар өздөрү алып келип, салып, аралаштырып, под маяк маяк коюп, тегиздеп, түздөп. Келе бериңиз, мына, жакын келе бериңиз э. Мынакей, көрдүңүздөрбү, түп түз. И мындайга караңыздар, түп түз. Чалыңыздар, Кыргызстандын баардык жериге барып, ушундай кылып шыбап берет. Бир жума устабай олтурбайсыздар да, бат баттан бүтүрөт. Технология, азыр технологиянын өнүккөн заманы.